Ассалому алейкум, достор! Сиздер менен кайрадан эле Мастер Тайм каналы. Бүгүнкү күндө мынакей ушундай 11 доллар 20 цент без вложенияден келип түшкөн акча сиздердин көз алдыңыздарда турат. Бүгүн ушул тууралуу, кантип, кандай акча тапса болот тууралуу айтып берем сиздерге. Видеонун аягына чейин көрүңүздөр, баары алдыда. Көптөн бери Телеграм каналыбызда пост чыкпай калды, достор. Мунун себеби бар болсо керек деп ойлойсуздар. Бул жакта мен бошобой турган көп жумуштарым бар. Себеби мен Телеграм каналга дагы убакыт бөлүп, ушундай кызыктуу жана пайдалуу маалыматтарды чыгарып турам сиздер үчүн. Мына, азыркы жаңылыктарда айтканымдай эле, ушундай Айвекс деген Телеграм каналдан без вложений майнинг доллар ачылган экен, достор. Ошону сиздерге бүгүн кантип катталып, кандай иштейт, ошонун баарын үйрөтүп беремин. Ссылканы Телеграм каналыма коюп коем жана видеосунун астына дагы жаңы пост чыгарып коюп коем. Ушул жака киребиз дагы, Телеграм каналыбызга биз бул жактан ссылканы басып киребиз. Мынакей, биздин бул жакта личный кабинетибиз болот өзүбүздүнчү. Анан «Открыть приложение» дегенди басабыз. Бул жактан бизге деген башында бир 10 доллар бекер берет да. Буякачы 10 же 30 доллардай бекер берсе керек, мен унутуп калдым, көп өттү. Андан кийин бизге ошол эле, мисалы, жерден бизге проценти түшүп баштайт. Мына долларлар турбайбы, мисалы, менде 1000 доллар 152. Ушундан мен күнүнө 0,7 доллар алам. Анан саатына 0,3 цент түшөт. Ошондо күнүнө 0,7 доллар, ошондо 70 сом, 70 рубль, ушундай болуп калат да. Баланста 40 доллар турат, 0,40 цент да. Анан мынакей, биякта айтып тургандай, эгер акча сала турган болсоңуз, мына, 10 доллар салсаңыз, балансыңызды 1 2 1 долларга көбөйтүп алыңыз күнүмкү доходко дегени. Бирок мен көбүнчөсү айтып элем, без вложения иштейт болуш керек баарыбыз тең. Ошон үчүн без вложений баарыбызга плюс. Эмне дегенде, бул жакта деген риск бар, достор. Риск катары да иштесеңиздер болот. Акча салсаңыздар, каалоочулар гана салса болот. Салам дегендер мага жазсаңыздар болот. Себеби акча салганда көбүрөөк доход түшөт да. Бирок көбү без вложений иштейт, ошондуктан без вложений айтып берип жатам. Без вложений кирип иштегенде, жаңы киргендер, мисалы, кирип туруп эле, ушинтип туруп кайра чыгып кетет да. Монтип элечи киргенде полный аткарыш керек бияктан, достор. Активный болуш керек. Активный болгондо анан силерге акча түшөт, акча түшүп баштайт. Мисалы, мынакей, киши чакырганыңыз үчүн, мисалы, мынакей, киши чакырган үчүн бияктан акча берет. Киши чакырган үчүн акча берет. Көрдүңүздөрбү, ар бир киши үчүн 10 доллар берет экен. Бул 10 доллар бияка келип кошулат. Бияктан кошулгандан кийин канчалык көбүрөөк акча болсо, достор, ошончолук көбүрөөк доход түшө баштайт. Могул жер көтөрүлөт да. Менде, мисалы, азыр бир 100дөй адам чакыргам. Кээ бирлери неактивный болгондуктан, достор, бир жерине айта кетейин: досторуңуздарды чакырып туруп неактивный болсо, мисалы, мына, могуларда Телеграмдын птичкасы жок. Телеграм птичкасы моундай болуп чыгыш керек да. Нурдеңиз, мынакей, активный экен, Телеграм птичкасы турат. Демек, бул күн сайын кирет, активный болуп турат. Активный болгобу дегенде, мисалы, мынакка бонус чыгат да. Күнүнө 30 айвекс берет. 30 айвекс дегенде ошондо бир 1 доллар, 2 доллардан берип турат мынаккачы кошулупчу. Ошону алат. Анан кишилерди чакырат, балансты карап турат. Ошондой эле активный болот, достор. Айта кетейин, эгер активный, неактивный болгондочу, достор, силерге 10 доллар да түшпөй калат. Анан кийинчерээк барып ошол мен сыяктуудай мондай неактивный реферал үчүн мондай минус деп алып алат да. Көрдүңөрбүздөр, достор, минус 670 айбекс мынактан алып алды да. Айбекс деген уже мынактан доллар деп элестете бергиле, бул монетанын доллары. Ошондой эле неактивный адамдар ушу көрсө, минуска эле кетире берет да. Сиздичи чакырган адамыңызга түшүндүрүп, мындай активный болуш керек да. Активный болгон үчүн мондай, наоборот, акча берет силерге, 10 доллар. Анан активный болгондо кийин дагы көбүрөөк акча чыгарганга мүмкүнчүлүк бар. Эгер дагы неактивный болсо, мына, бир канча адам неактивный болду экен, менден уже почти 500 доллардай алып койду да могу балансымданчы. А так мага күнүнө 1 доллардан түшүп аткан маяка. Анан 1000 эле доллар калды да. Анан ошол, достор, мондай неактивный рефералдар үчүн дагы жан кейит. Ошон үчүн, достор, активный болгула деп рефералдарыңыздарга да түшүнүп, ошондой активный болуу зарыл. Бул жактачы активный адам болуу зарыл. Ошон үчүн без вложений иштегендер активный рефералдарды чакырыш керек. Көрдүңүздөрбү, биякта меники неактивный рефералдар турат. Мынакей, активный болсо, мындай Телеграмдын өзүнүн эмблемасы турган болот. Караңыздарчы, менде бир канча адам неактивный турат да. Ошон үчүн аябай эле көп келип кетти. Ошон үчүн азыркы көрүп аткан адамдарга айтат элем, ушул жакта адамдар бар болсо керек, неактивный адамдар, активный болуңуздар. Кирип, бонус салып, күн сайын майнингди карап, адам чакырып, акча иштегим келет десеңиздер, ошентип иштесеңиздер эле баары болот, достор. Анан айта кетейин, могул жерде эгер балансыңыздар 10 доллардан ашкан болсо, мага азыр ушул 1% эле берип атпайбы. Мынакей, жанакы акчанын 1%ине берип атат могул акчанычы. Эгерде 10 долларга, балансыңыз 10 доллар болгондо, могул жерден 2,5% бере баштайт. Демек, көбүрөөк бере баштайт дегени, достор. Ошол, достор, менин акча чыгарган жагы да мынакей, жана 11 доллар 2 цент акчасы чыккан. Мынакей, без вложений баардыгы. Бул жакта дагы 15 реферал чакырсаңыз, моундай бонустарды алып турасыздар. Бул ежедневный. Сиздер мына ушундай проценттерди алсаңыздар болот. Суроолор болсо, личкама жазып коюңуздар, Телеграм каналыма личкамды коюп коемун, ошол жактан жооп берем баарыңыздарга сөзсүз. Айта кетерим, киргенде активный болуп, Телеграм каналдарына катталып, достор, ошентип бонусту алып, күн сайын кирип турсаңыздар эле, акча өзү чогулуп, ушул мен сыяктуудай акча чыгарасыздар, достор, баарыңыздарга гарантия беремин. Окей, Телеграм каналын көрсөтүп коеюн. Мынакей, сообщество. Негизи жанагынын ичинен кирсеңиздерчи, могу жерден кирип катталсаңыздар, баары жаңы кирип атканда мынакы Телеграм каналдык эмеси чыгып калат, подписка, анан бонус депчи, могу жерлердечи. Анан менде жок болгон үчүн, менде бар болгон үчүн жок, ошон үчүн катталып койсоңуздар, силерге дагы бонустарды берет. Мынакей, отзывы деген кире турган болсок, баардыгы эле ушул жактан акча түшүп атканын кетирет, баланстарын кетирет. Мындай көрдүңүздөрбү, акчасы чыгып атканын кетирет. Анан бияка основнойдон суроолоруңуздарды берип, орусча жазасыздар, достор. Кыргызча жазып албаңыздар, биякта орусча сүйлөшөт, ошондуктан орусча жазып, орусча суроолорду берип алсаңыздар болот. Мынакей, мунун балансы аябай күчтүү экен, бирок эмеси аз экен биягычы. Бул аз болгону менен, бул чыныгы акча салган да. Могулчу, чыныгы акча салган үчүн мондай көбүрөөк түшүп атат бугачы, көрдүңүздөрбү? Ушундай вложение кылып иштегендер дагы бар. Ошол, достор, видеом аягына чыгып калды. Телеграм каналыма каттала кетиңиздер, дагы да көбүрөөк заработкаларды азыр бир аздан кийин тарта баштаймын, достор. Телеграм боттор алар. Бул видео мен ушу менен токтотоюн. Мынакей, ушул акча табуу түшүнүктүү болду деп ойлойм. Бир аз болсо да сиздер үчүн тартып коеюн деп чечтим. Ошондуктан, достор, баарыңыздарга ийгилик. Суроолор болсо, личкама жазыңыздар.